Үчүн биз өлүмдөн мынчалык коркобуз? Себеп, бир адам Россияга барып иштесе, бир жыл иштеди, 2 жыл иштеди, 10 жыл иштеди. 10 жыл бою эч нерсе жөнөткөн жок, бир сом да салган жок, ата энесиге, тууган урганына байланышкан жок же берген жок, же жөнөткөн жок, өзүнө да иштей алган жок. Бул адам өлүм убакыты Россиядан депорт болуп келсе, 10 жылдан депорт болсо, канчалык коркот бул, канчалык уянат бул адам? Баргысы келбейт. Ошондон кийин Өзбекстан жак, башка бир мамлекетке кетип калсам дейт. Өзүнүн туулуп өскөн жерине келе албайт, бети чыдабайт, уялат. Эмне үчүн? Себеби эч нерсе жөнөткөн жок. Ошондуктан, туугандар, эми бир адам Россияда бир жыл, 10 жыл иштеди, жыл сайын, ай сайын акча салып, жөнөтүп, үйүнү куруп алды. Бул Кыргызстанга келгенде кантип келет? Сүйүнүп келет, мактанып келет, батыраак жетсем келет, бүт досторуна чалып келет, кабар берип келет, барганым менен той деп келет, барганы менен Бишкекте бир машина алып туруп, анан келет, туурабы? Унаа минип келет, байлыгын көрсөтүш үчүн. Эми, туугандар, ушул эки сүрөттү элестетсеңиз, дүйнөдөн кечип аткан, кетип аткан адамдан ушул эки сүрөт болот. Россияда 10 жыл жүрүп, эч нерсе жөнөтпөгөн адам кантип келет? Жөнөтүп, 10 жыл бою кыргыздагы өзүнүн үйүнү, жерин курганды кантип келет? Бир адам бар, кабырын курган, бир адам бар, акыретин курган. Бул адамдар сүйүнүп барат. Акыреттин амалын кылгандар сүйүнүп барат, дүйнөнүн амалын кылып, акыреттин амалын кылып алгандар корлонуп, уялып, намыстанып барат. Ошондо, туугандар, өлгөн учурда кыйналып калбаштык үчүн дүйнөдө бир жакшы амалдар кылалы.